Жалда скорый ауыр болуп кетти, тонталып кетти, карачы. Шашып атып, ушундай болуп атты, карай. Бишкекте тез жардам кызматынын унаасы жол кырсыгына кабылды. Бул туурасында Спутник Кыргызстан агенттигине окуянын күбөсү кабарлады. Анын айтымында кырсык бүгүн саат 11:30'да Жалкечи районунда болду. Кадрлардан атайын кызматтагы унааны Toyota Camry автосу сүзгөндө капталынан кулап калганын көрүүгө болот. Жол кырсыгынан жабыркагандар тууралуу маалымат жок. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан маалыматты тактап жатышканын билдиришти. Бүгүн 6 апрелде Бишкек шаарынын Жалкечи районунда тез жардам унаасынын катышуусунда жол кырсыгы болду. Ыкчам медицина борборунун башкы дарыгери Искендер Шайахметов Акипресс агенттигине кырсыктын чоо жайын айтып берди. Анын айтымында тез жардам кызматына чакыруу саат 10:34'te түшкөн. Агыргы конушунда 26 жаштагы келиндин толгосу башталган. Айтылган дарыгерге фельдшерлик бригада жөнөтүлүп, келинди чүйдөгү ооруканага алып бара жатышкан. Анткени анын каттоосу ошол жерде экен. Саат 11:10'da Ахунбаев менен Таналиев көчөлөрүнүн кесилишинде тез жардам унаасы Камри менен кагышкан деди ал. Жол кырсыктын кесепетинен тез жардам унаасынын айдоочусунун бармагы жана билеги фельдшердин акыреги сынган. Алар Бишкек травматологиялык жана ортопедия илимий изилдөө борборуна жеткирилди. Калгандарынын абалы жакшы. Кош бойлуу келин төрөтканага жаткырылды. Ал жаракат алган жок деген башкы дарыгер. Жол кырсыкка ким күнөлүү болгону белгисиз экенин кошумчалады. Учурда укук коргоо органдары кырсыктын чоо жайын иликтеп жатат. Бул акбар келди. Thank you.